Мына моундай ат башынын чычырканагы бар экен. Шекер кошулганы 250, шекер кошулбаганы 150 сом экен. Болду меники. Бүттү, болду. 500 сом бердиңиз. Ат башынын каягынан бул? Сахары менен 250. Ат башынан каягынан? 250. Сахары жок 150. Касын мен кылып бердим. 400, сиз мага 500 сом бердиңиз, мен сизге 100 сом бердим. Ат башынын каягынан? Ат башынын Кара Тал айылынан. Мына биздин дыйкандар дагы ошентип көлдүн чычырканагын чогултуп, Собственное производство. Көлдүн чычырканагын чогултуп, ушул ярмаркага алып келсе болот экен. Биздин ишибиз ушундай, сиздерге окшогон дыйкандарды колдоо проект иштейбиз да. 19тан берем ушул. Анан ошон үчүн ошо ярмарканын пайдасы кандай экен деп, ошону көрөйүн деп келдим да. Сиз ошондо дыйкансыз, э? Мен дыйканмын. Кочкордон келдиңиз, э? Картошка өндүрөсүз. Канча аянтка өндүрөсүз, эмне сорт, ошону айтып берип коесузбу? Өндүргөн эмесмин мен, быйыл биринчи эле жыл иштеп атам. Эми иштейин деген ниет кылып атам, ошо үрөн чогултуп атам. 1 гектардан ашыгыраак жерге айдайын деп. Сиз эмне сорт, желе? Желе. Желе. Кочкордун өзүндө, ак Кара Суу дедиңиз. Кара Суу. Ошондо бул спринтер менен канча объемду алып келдиңер? 20 сом экен. 3,5 тонна. 20 сом экен. 3,5 тонна. 3,5 тонна алып келдиңиздер. Бир спринтерге 3,5 тонна батабы, э? Мына могуга 3,5 тонна. А, могуга. А сиздер бул Ак Сай дыйкан азык түлүктүн жана кече соода базары дейт. Жакшы экен. Ошондо ярмарканын пайдасы сиздерге чоңбу, э? Аябай жакшы. Жакшы. Ярмарка бат баттан болуп турса, аябай жакшы болчу да. Бир айда эки жолу болот экен, э? Бир айда эки жолу. Эки жолу, ошо эки жолу чыгып турасыздар, э? Канчасын сатып бүттүңүз, канчасы калды? Мен келген 3,5 тонна алып келген, 3,5 тоннадан үч эле мешок калды. Үч эле мешок калды, э? 20 сомдон саттыңыз? 20, 19. Мешок деген 19тан, эме, пакет деген. 19, 20, э? 20дан саттым. Анан эме, 20 мешок пияз алып келгем, ал да сатылып кетти. 20 мешок пияз. Пиязыңызды канчадан саттыңыз? Пиязды 13 сомдон саттым. 13 сом, 15 сом. Дыйкан базарынын баасындай эле саткан турбайсызбы? Дыйкан базарынын өзүндө 15тен сатылат. Мен Токмоктон алып келдим. Мен дыйкан базарына баргам, 13, 15 да пияз токмоктуку, а картошка 18, 19, 20. 10 мешоктон өйдө 13төн берет. А так 15 сомдон, э? Хорошо, түшүнүктүү, рахмат.